Ассалому алейкум, урматтуу достор! Мынакей, үч балага Кыргызстанда сбор болуп атат. Ошол тууралуу өз оюмду айтып коеюн, туугандар. Биринчиден, Алла Таала эч кимди бала менен сынабасын. Баардыгыбызда бала бар. Бул нерсе ар бир адамдын башына түшүшү мүмкүн. Андыктан бул нерсе, туугандар, бар экен, ушундай дарт бар. Демек, ушунун себебин кылып, мына, орозонун урматына кимдин акчанын зекетин бериш керек же болбосо орозонун ошону ошол балдарга топтоп коелу. Себеби бул сумма өтө чоң, орозодон кийин муну топтош өтө кыйын. Ошондуктан шашылайлы, туугандар, бөлүшөлү. Колубуздан акчалай болсо акчалай, эгер акчалай жардам керек болсо, видеолор бөлүшүп, таратып, көбүрөөк адам көрүп, көбүрөөк адам ошонго өзүнүн салымын кошуп калсын. Алла Таала ким азыр жакшылык кылган болсо, бул дүйнөдө болбосо, акыретте сөзсүз берет. Андыктан мына чуркап аткан, аракет кылып аткан баардыгына Алла ыраазы болсун. Балдарыбызга Алла Таала өзү шыфа берсин. Туугандар, баардыгыбыз эртерээк шашылып жетишип калайлы. Бул видеону бөлүшүп коебуз. Ассаламу алейкум.